Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү. Бүгүн биз Араван районуна келип калдык, туугандар. Араванда ушундай акжал жерде кашка бир улактын аты сатууга чыгып атат. Улактын атын, туугандар, алдыңыздарда назар салып көрүңүздөр. Аттын турушун сиздерге тарталы дагы, маалыматын Элдар ака берет. Анда эмесе, достор, чыгарылышты көрүп, аттын кандай экенин сынап, сынчылар. Бул ат чоң улактарга чабылып жүрөт экен. Соорундарды таштап, азыр кандай соорундарын алган, туугандар, азыр айтабыз. Баасы дагы эң сонун баага коюлат. Анда биз баштадык. Элдар, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, ака, өзүңүз жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы, Элдар? Рахмат, ака, өзүңүз? Иштер болуп атабы? Болуп атат, ака. Бүгүн чегип аттын акжалы чыгат экен, э? Ооба, акча. Акжал жаныбар. Бул аттын мүнөздөмөсүн айтып, биздин көрүүчүлөргө бергилечи. Ат каяктан келген? Таги түгү тектүү атпы, ошол боюнча? Унаныкы, ака, Жалал Абадтан келген. 2 жашында Жалал Абадтан келген. Ошондон бери өзүбүз минип, өзүбүз багып өстүрдүк. Мына, ат болду эми. Ат болуп, уже улактарга жарап. Жарап, ооба. Жакшы чыктыбы? Жакшы. Тарбиялары келген. Тарбиялары келген. Палбаны келишсе, ар кандай жыйында жарайт. Чоң жыйындарга жарайбы? Жарайт, палбаны келишсе эле чоң жыйындар жарайт. Бул ошондо Жалал Абадтын кайсы немесинен келген, кандай аттын баласы деп алынган? Жок, кандай аттын баласын билбейм, ушу жерге талдан келген да. Жерге талдан келген. Ооба. Таза кыргыз жылкыдан экен да, кара байырдан. Кара байыр. Кара байыр деп саткан бизге, эми кара байыр чыкты. Кара байыр чыктыбы? Азыр жашы канчага толду, Элдар? Жашы, ака, 7ден 8ге өтмөй. 7ден 8ге өтүп атат. 5 асый да. 5 асый. Кыйла багыпсыңар да, а? Ооба. 6 жыл почти. 6 жыл бактык. 5-6 жыл багылыптыр да. Жылда мындай ароо жакшы, ушундай жемге кайнап, дайыма жакшы немеде турабы? Ооба, дайым, ака, жем үзүлбөйт. Жем үзүлбөйт. Үзүлбөйт. Үйүргө койдуңарбы? Жок, койбодук, ака. Үйүргө вообще коюлбады. Совсем койбой. Куу азыкта канча жыл турду? Куу азыкта уякта ошондо 5 жыл, 6 жыл окулабы. Ошодон бери куу азыкта. Куу азык. Көк көрө элек. Жаныбар. Таза багылган, ака. Өтө чучугу толо экен да аттын, а? Ооба. Ким, кандай палбандар чапты буну? Буну өзү ушул үстө турган Саллах балбан чабат. Саллах балбан? Ооба. Наракта үкөлөрүм бар, Майрамбек деген балбандар бар, Бапай деген балбандар бар, ошолорго берип чабат, мына өзүбүз айылда. Немеси жакшыбы, соорундары, ийгиликтери? Ооба, соорундары ошо кой эчки алды. Кой эчки алды. Берки Баткенге эки жолу бардык, ошо Ырысбек деген балбан ноокат, ошолорго барып бердик. Жали балбанга бир чоң улакты көтөрүп берген. Ашырып берген. Ооба. Мына кайман аты акжал экен, а? Бою канча чыгып калат? Бою 1,56 болуш керек. 56 сантиметр. Бир оңго солго бургулачы, буроолорун көрөлүчү. Ордунан эле. Бирөө. Атта зарда бар. Жеңил экен, а, жеңил. Жеңил. Ат жеңил экен. Топко кириштери жакшыбы? Жакшы, ака. Катуу кирип, катуу чыгат. Ошо үстүдөгү бала кирем десе кирет. Кирем десе кирет, а? Жетем деген жерине жетет. Жетет, үстүдөгү балага карайт болот. Зависит эткен да. Ооба. Балбанга да. Ылдый кое берчи. Азыр сууту жакшыбы? Суут келген, даяр. Сууту даяр. Оозу жумшак экен. Жумшак. Кой бер дагы. Айда, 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 айда. А, жаныбар. Бир туяктарын эми ден соолугуна бир көз чаптыралы, а? Туяктары тазабы? Таза. Кайпаксыз улакка барбаган. Только Кайпак менен таза каралган. Жакшы кароодо экен да. Ооба. Тебеленген жерлери? Жок, мындай страшный тебеленген жерлери жок, кичине кичине бар да, кайпак тагыл. Только пайпак менен чабылат. Чабылат. Тээп тиштебейби? Жок, ака, жоош. Жооштугуна жооп. Жоош, жоош, жоош. Шишик, андай мындай нерсе жок. Мындай нерсе жок, таза ат. Мына, туугандар, ат таза. Түзүрөөккө барайлычы. Жылоосун көрөбүз, койчу, жылоосун. Мына, туугандар, эми Акжалдын баасын баалап коелу. Таза кыргыз жылкы, Карабаярдан издегендер, улактын аты ушул Аравандан, Чек Абад айылынан чыгып атат. Эми Акжалдын баасын баалабайлыбы, а? Баасы, аке, 250 000 деп айтабыз, кеми бар да. 250 000 сом дедиңер. Сом. Кеми болот. Кеми болот. Кеми болот, э. Бир аттын үстүн көргөзөлүчү. Үстү толобу? Толо. Так. Жоор, поор жок. Жок, аке, тегиз. Мына бар. Суагай нерсе экен, а? Ооба. Узун экен. Басып алчы, чаткаяктарын байкайлы. Мына, достор. Аттын чаткаягы. Бери. Бери бакай. Мына. Секин бастыр. Омуроосу. Кайсы номерге чалыш керек, Элдар? Номерди беребиз, аке, азыр WhatsApp номер. WhatsApp номери экранга жазып коебуз анда, а? Ооба, жазып коебуз. Мына, туугандар, кимге жаккан болсо, дагы бир эки чабып койгун. Таза Айлантып. даяр ат. Эми үйүргө гана коюла элек экен да болот, а? Ооба. Калган баардыгын кылып атат. Дагы коеруп кой. Болду. Соодаңарга береке болсун. Болот, аке. Ишиңерге ийгилик.